Assalomu alaykum tug'anlar. Bugun biz Osh bozordamiz. Osh bozori. Oho, qancha vaqtdan beri Osh bozoriga kelaylik. Mana qiyal. Qiyal birikmasi. Ключевая туннеле, зеленая туннеле, ханча вахт полкет, келеле гусгет, базар ларда. Ош базарда кыйла өзгөрүлүп кетти. Ош базар. Мына жерде 98-жылдары мынерде биздин точкабыз бар эле. Ушул жерде дептер сатат элекпиз. Ошондо деле ичинде место калбай, могу сыртынан место алып дептер сатканбыз. Это июлдан этегинен баштап сентябрдын этегине чейин 2 ай дептер сатканбыз. Ошондо дептерден бизге 4 тыйынбы же 5 тыйын калат эле бир дептерден. Бирок оптум бизден алып ичине алып кирип кетишет эле. Наличке сатат элек. Эртең менен кечке соода кылат элек. Дептер сатат мына. Мо Бессарынын орду бош эле ал кезде. Эч нерсе жок эле мына ушул жер вещевой эле. Кишилердин барды вещ сатат эле. Кийим кечек сатып. Көркөм өнөрмө бирикмес. Анда мындай товарлар жок эле. Изобилие жок эле ал кезде. Алло. Оу. Мурда телефон жок эле. Бири-бирибизди издегенде бардыгыбыз ушул жерден табат элек. Бири-бирибизди издегенде. Колунун бардыгы Ош базарга келет эле. Ушул жерде мына кыял жок эле. Могу тетиги бурчта бир темирлери бар эле, стойка.
Ростойкага жөлөнүп, карап отурсаң, жоготкон адамдарың бардыгын тапсаң болот эле да. Ошерге келишет эле бардыгы. Мына туугандар.